А, Эрлан силерге привет передавать этип атат. Рахмат, туугандар, бүгүнкү туулган күн менен куттуктаганыңарга. Силерге дагы ишиңерге ийгилик, бала чакаңар менен баарыңар аман эсен болгула. Дайыма жакшылык болсун үйүңөрдө, эч убакта жамандык болбосун. Дайыма жакшылык боло берсин үйүңөрдө, эч убакта оорубагыла. Мына бүгүн ушу ашар болуп атты эле, мына балдар иштеп атышат. Бүгүн азыр мына биринчи катарын бүтөйүн деп калдык бир замес менен. Азыр дагы бир замес жасайбыз, бир эки замес жасайт окшойбуз, ушу менен бүтөбүз бүгүн, кудай буюрса. Рахмат, ким мени куттуктаганга, баарыңарга рахмат. Ошо, рахмат баарыңарга, аман эсен болгула. Мынакей, баары силерге салам айтып атат.